Ассаламу алейкум, жигиттер, ассаламу алейкум, эй. Жаман таң калыштуу окуя болду, вай, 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 вай. Короче, бир клиент отурду азыр. Алып сүйлөшүп кетти азыр, мына приятный сүйлөшүп кетти азыр, мына жакшы кыз экенчи. Анан күзгүнөн карап сүйлөп, сүйлөп, сүйлөп кетти, сүйлөп кетти. Анан: «Сен жаман симпатичный бала экенсиң», — дейт. Мен серьезно, сен серьезно, дейт. «Кепка у тебя хорошая», — дейт да. Анан: «Спасибо за комплимент», — десем, мен айттым: «Эй, сен каяктан билесиң мен симпатичный экенин?» — дедим. «Каяктан, эмне көрүнүп турабы? Сен кыргыздардын сулуусу, страшный ын ажырата билесиңби?» — десем, «Ооба», — дейт да. Ырайын. Анан: «Сен каерден жашап келгенсиң Кыргызстанда?» — десем, короче, мурда немеде, союздун убагында Майлуу-Сууда жашаган экен, Майлуу-Суудачы, баягы лампа завод жакта. Анан сүйлөшүп келатып: «Өтө эле симпатичный бала экенсиң», — дейт, мага айтат. Анан: «Рахмат», — дедим, «Рахмат, чоң рахмат», — дедим. «Давай я угадаю», — дейт да, «Каерден болосуң, айтайын», — дейт да. Анан: «Эмнеге?» — десем, «Мен билем», — дейт да, «Симпатичный балдар каерде, кайсы областта көп экенин айтам», — дейт, «Айтайынбы?» — дейт да. «Ну ладно, допустим, говори», — дедим да. «Баткенден эмессиңби?» — дейт. Вай, энеңиз, анаке, Баткенден экен, Москвадан кыздар билип койду. Вай, блядь, таң калдым, вообще таң калдым, эй. «А откуда взяли, что я баткенский? Натура я баткенский человек», — десем, «Азыр деле ушундай болот экен да», — дейт. «Мен мурда да, менин убагымда, жаш убагымда Баткендин жигити аябай симпатичный келет эле, азыр деле симпатиядан бербейт экенсиңер да Кыргызстанга Баткендин балдары», — деп. Вай, энең, жайнатып секирип бердим. Баткенден экен, орустун кызы билип койду, эй. Муну карасаңар, эй. Вай, блин, эй. Алла ыраазы болсун, эй, силерге дагы, эй. Молодец.